адамдар, эркектер дагы, аялдар дагы эмне үчүн бактысыз? Жашоосун туура эмес жашайт экен. Жашоосундагы максаттарды туура эмес коет экен. Кандай максат коебуз? Оокат, үй, машина, бизнес, жумуш, кийим, конок, тууган, море, балдар. А чындыгында бизге бактылуу болуш үчүн эмоция гана керек экен. Эмоция ала турган нерсе бул кийим, машина, тиги буу эмес. Ооба, алардан да аласыңар. Бирок негизги эмоция ала турган бул аялга эркек, эркекке аял экен. Эң сонун, эң ширин, эң даамдуу, эң кызыктуу эмоцияларды именно бири-бирибизден алат экенбиз. А биз бул сфераны эң акырына коюп салат экенбиз да. Анан өмүр бою бактылуулукту издеп жүрөт экенбиз. Өмүр бою эмне үчүн жашап атам деп ойлоп жүрөт экенбиз. Анан в итоге эмнеге маанабыз? Депрессияга маанабыз. Демек, сексуалдуу интеллект дегенди түшүнүшүбүз керек. Биздин сексуалдуу интеллект бул төшөктө бири-бирибизди сезип, бири-бирибиздин сигналдарыбызды түшүнүү. Сексуалдуу интеллектти өстүрүш керек. Сексуалдуу интеллектти караш керек, өнүктүрүш керек. Ал мына бир үйлөнгөндөн кийин өзүнөн өзү эле болуп кетпейт. Ой, бул эмне эми? Төшөктү да айтабы, төшөк эми барып жаттың да ошол төшөктө. Мына ушундай позиция үчүн көп үй-бүлөлөр чачырап кетет. Ушундай позиция үчүн бири-бириңерден эмоция ала албай, эркектер налево барат, кыздар налево барат, налево барбаса депрессияга чөгөт, күйөөлөрүн жемелеп жейт. Чындыгында ар бирөөсүн сексуалдуу эмоциядан турган багыбыз бар экен. Ал бакта биздин гүлдөрүбүз бар экен, дарактарыбыз бар экен. Ошо дарактарды күнүгө ухаживать этип, суу куюп, отоп турушубуз керек экен. Бул ооба, сексти дагы үйрөнүшүбүз керек экен. Төшөктө бири-бирибизди түшүнүүнү, бири-бирибиздин сигналдарын сезүүнү үйрөнүшүбүз керек экен. Мына айтсам, мен жаман көрөсүңөр. Бул секси гана сүйлөт деп бактыңарды ойлоп атам мен.